Дагы бир эстен калгыс нерсе эсиме түшүп атат. Эми мен айтып жүрбөйм, 14 жашыман тартып кимден жакшы сөз уктум, ким жакшы жардам кылды, унутпайм мен. Айрыкча бареки ачарчылык, кыйынчылык, жокчулукта ошондо жакшы сөз айткан киши унутулбайт экен. Институт бүттүм, бүтө замат үйлөндүм Сокенге. Эми 52-жыл, кыйын эле жыл, эчтекебиз жок. Эне атам эми өрөөн боюнча, ар дайым айтып жүрбөймүнбү, өрөөн боюнча кедейдин кедейибиз. 11 үй бүлө, чоң ата, чоң ата. Анан бияктан бир азамат сразу эле колхоз жумушуна киришим. Анда пийим айдамай, чөп чапмай, эгин ормай, соко бүт кол менен. Техника, машина деген көргөн жокмун. Ошо институт бүтүп бардым. Бир азамат сразу колхоз жумушуна. Бир кичине бир тууган карындашым бар эле, 16да. Эми ал бир тайженин колунда жүрүп, жумуш ушундай катыган кыз экен, укмуш физически. Анан ошо карындашым экөөбүз колхозго келип, башкарма менен сүйлөшүп, договор түздүк. Апийим кесиш убагы болуп калды. Апийим эми тозокто. Аны өстүрүш, оттош, анан аны кесиш, кырыш ай тозок. Эми ошондо билим жок. Апийимди ушул гүлдөп байлагыча төрт беш жолу тазалайбыз да чөбүн. Эми ошондо билим жок. Көрүнгөнүн чабабыз тапка менен, күрөк менен. Эми ошондо. Ошону сугарып эле, тиги чөптү түбү менен сууруп алса, ал экинчи чыкпайт экен. Бир билген киши жок. Үстүн көрүнгөн чөбүн чаап салабыз, а тамыры ар жакта аман. Бир жумадан кийин жайнап чыгат. Анан бул кескени да тозок да. Күн батып, күн салкындаганда кесебиз, күн баткыча. Эртең менен күн чыккыча ошону сүтүн жыйнап бүтүш керек. А күнгө калса, сүтү катып кетет, жыйнаганга кыйыныраак болуп калат да. Ошону менен договор түзүп, карындашым экөөбүз ушу килограммына 100 сом, анан бир центнерден буудай түздүк го. Бүттүк, бүткөндө 9 килограмм өткөздүм мен. Эми 900 сом, 9 центнер. Эми жаңы карындашым ошо биринчи жумушка ошондо көрдүм. Кырган кес. Мен башынан аягына чыгып кетет. Чур басып, көзүмө көрүнүп да, чуркап отуруп эс алып, чуркап кесет, чуркап калат. Ой, ой, байкушум ай. Ошол байкуш кызым, карындашым. Кайра келгенде ала келдик да, Сокон экөөбүз ала келип, жетинчисинде эле бүткөн эмес. Медшколага кийирип коюп байкушту. Анан кышында острый лейкоз, рак, кандын рак оорусу болуп өлүп калбадыбы. 17синде өлдү. Анан ошол бүттүк, кетейин деп атам. Эми ошо карындашымды Сокон үчөөбүз кетишик. Үйдөн мен айтып жүрөм, окууну бүтүп де, өмүр бою үйдөн мен эне атаман, туугандардан 5 тыйын көргөн эмесмин. 5 тыйын берип көргөн эмес. Эми анда түшүнөм, мен эне атам акчаны көргөн жок, тааныш эмес. Жок, эчтеке жок. Билбейт. Анан ушу башкарма солидный киши, мындай анчейин деле таанышымын. Мындай солидный киши экен, анда түзүк кийинген кишилер укмуш көрүнчү да. Кийими галифе, шым, китель, анан өтүк, ошондой эле мода эле. Ошол актив болгон кишилер өтүк. Ошол өтүктөр дайын жасачу, басканда кыч, кыч, кыч этип турчу. Өтүгү. Ошентип баскан киши экен, мындай толмоч. Анан келип айттым: «Аба, мен кетип атам. Жол расходум жок. Ошо договор боюнча 600 сом берди». Ойбай, үч. Эми. Я менин аялым Сокен уругу боюнча мундуз деп коет. Ошолор мундуз бир уруу да. А мен: «Эй, сен эми калың төлөп жүрмөк белең, күйөө бала болуп атпайбы, ушун менен кутулуп калышпайт», — мынтип эле. Ой, жаман эсим болду. Ой, аба, үч киши кетип атабыз, башка бир тыйыным жок. Аман болсом, мен калыңды төлөп берем, аман болсом, убада кылайын. Бул жолу бериңиз, кыйналып турам десем, ай, ай, бар, бар, монтип бар, бүттү, бүттү, бар дейт. Ой, атан, эми аны менен мушташам, айлам жок, чыгып кеттим, чыгып кеттим. Ичимен ушундай жаман көрүп чыктым, акмак киши кезде. Анан ошол кеттик, кеттим ошол бойдон. Анан кийин мен баягы кандидат наук болуп, кызыл «Москвич» алып, оңолуп калдым. Айылга жылга барам да, отпускка. Анан Ак Суу биздин район центри, ошол жерге токтой калып, базарга кире калдым. Азыр кирип чыксам, баягы менин машинамдын ичи толтура айылдык, биздин айылдык аялдар. Бери жагынан да экөө түртүп атат: «Эй, жыйналышып отургула, батышалы», — деп. Мен карап отуруп эсиме алып калдым. «Эй, чык, — дедим, — чык, бириң калбай чык», — дедим. Бул өгүз арам эмес тыгылып, а буну дөңгөлөк салса эмне болот? «Чыккыла», — дедим. Эми эптеп жетип, «Жок, чыккыла», — дедим. Менин характерим, «Чыккыла», — дедим. Үчөөң келген, үчөөң түш, калганың. Үчөөнү алып, ошентип жылдасам, баягы башкарма аты Дүйшал эле, таяк таянып, уже карыйын деп калыптыр. Ошо турат жанымда. Баягынын чети жок, жылмайып, ырсыйып, мени менен эми учурашып, жалынып жалбарып кирди. Бирок баягы эсимде, айтты: «Мамбет, ушул оорукчал болуп калдым, жакшы баса албай калдым, мына таяк менен жүрөм, сени угуп жүрөм, жакшы доктур болуп келатыпсың, мен быйыл барайын өзүңө, мени бир жаткызып, текшерип, дарылап бер», — деди. Баягы көзүмө көрүнө түштү. Мен айтып атпаймынбы, менде тормоз жок болчу. Баягы желмогуз көз дагы көрүнө түштү да. Айттым: «Любой убакта бара бериңиз, — дедим. — Эсиңизден чыгарбаңыз, баягы 300 сомду ала келиң», — дедим. Ала кел десем, айланып кетти бечара. Эми ал ойлоду, мен эсинде жок. Оозунан сөз чыкпай айланып кетти. Ой, жаман боло түштү, мен түшүп алып кетип калдым. Ошол бойдон келген жок. Ошо менин сөзүм октой эле тийди окшойт. Келген жок. Кийин өлдү деп уктум, ошол бойдон көргөн жокмун. Ошол. Мен эми ар бир интервью берген сайын айтып жүрбөйм мактанып. Кудай Таалам, эми мен айтпайм, мени колдогон Кудайым бар. Бар, болбосо мен бул жашка жетип, бул даражага жетпейт элем деп. Ушул мактанганым, ар дайым ичимен да ойлоном. Ошол кыйналып жүргөн ушул күнгө чейин ким жакшы сөз айтса, ким жакшы жардам кылса, эсимен бирөө да кетпейт. Бирөө да кетпейт. Эми ошолордун айткан сөзү ушу мээме уюп калат да, уюп калат. Ушуну Кудай Таалам мага подарить этти го. Анан эми мен башынан айтып жүрбөймүнбү? Оройлугум, открытый, коркпос, баары бар деп жүрбөймүнбү? Ошо биринчи күнү эле көзүнөн байкап калчу болдум. Ошон үчүн баягы Максимдин, Бакиттин баласына көзүн мактай калам деп, Атамбаев срогу бүткүчө мени менен сүйлөшпөй койбоду. Эми ошо Кудай жалгап, кээде ушу мындай биринчи кезиккен киши. Бир аз маектешкенде эле моментально түшүнөм ким экен. Ким экен? Ушу көзү айтат да. Ошондо бирден басып бүттү. Ани мен сүйлөшө албайм. Анан эми кыргызда айтып коет го, биринчи кезиккенде эле жылдызы бири бирине жылдызы келип, бири бирин жактырып эле бир тууган болуп кетет. Мындай көп болду. Мындай эми мындай ал эл менен мамиле кылган меники жакшы эле, анчейин деле открытый мушташып душман күткөн жокмун. Мага душман болоюн көп эле болду, бирок мени Кудай колдоду. Основной ар дайым айтып жүрөм, основной биздин куралыбыз кол. Кол менен жасап атпайбызбы? Ушу колуман кармай албай калды. Ошо бойдон ушул даражага жетип, мына 96га чыгып отурам деп ойлойм. Эми муну билет, ушул 5-6 кийин билип калдым. Бир туугандай болуп жүргөн, ак инидей болуп жүргөн. Эми аларга мен канчалык жакшылык кылдым. Бир алтоо мага душман, билгизбей душман болуп чыкты. Көрсө, алардын ит оорусу, баягы мен дуулдап кетип баратам. Чистый көрө албастык ич тарлык экен. Ушундай адамдар болот экен. Сен деп бир туугандай болуп жүрүп, ар жагында бу катуу кетип баратат керек. Муну эптеп шылтотап, давить этип, ылдый түшүрүш керек экен. Мына ушундай кишиден бешөө менин эсимде калды. Бешөө тең эле эми менин Кудайым бар, Кудай жеткизип атат. Мен өзүм күчкө салып жоготкон. Кудай Таалам өзү ошого жазасын берип атат. Мен унутпайм, баягы хирург болуп, аспирант болуп, ишим жакшы жөнөй баштады. Өзүмдүн эле аталаш туугандарым, эки атаданбыз. Горком секретарь, ушундай тың киши эле, партийный. Ошол туугандардын арасында отуруп, ичип отуруп, ошол айтыптыр. Мен аба деп эпилдеп эле, бир тууган ошол айтыптыр. Апырай, Мамбет катуу келатат го дептир. Катуу келатат. Баарыбызды тебелеп келатат деп айтыптыр. Ал отургандар да бизден шпион болот. Бирөөмө айтып койбоду. Ошулаган ушинтип айтты. Апей, эсиме таң калып калдым. А мен аны жашырбайм. Кийин бир чогуу ошол керектесте отурганда айттым: «Аябай, мен эмне кылдым сизге? Менин бир туугандай мага эмне кылдым сизге?» — дедим. «Эмне болду?» — дейт. «Мамбет укмуш болуп баратат, бизди тебелеп баратат. Кайсы жериңди тебеледим?» — дедим. Мында мен айтып жүрбөйм, агабы, чоңбу, билгенимди көзүнө эле айтчумун. «Кайсы жерден тебелеп баратам?» — дедим. «Эмнени тебеледим?» Секирип кетти. «Эмне деп атасың? Эмне деп, эмнени айтып атасың? Мен ойман чыгарган жериң жок. Бул сиздин сөзүңүз. Отуруп алып ушунсуң. Бул эмне деген? Ой, экөөбүз бир тууган. Эмне деген ич тарлык, эмне деген көрө албастык? Эми менин зыяным тийип атат сага». Катуу кызарып, татарып жаман болду. «Ой, койчу, Мамед, болгон эмес, айткан эмес. Мен эми сизди айтып бер деген жерим жок. Но айтканыңа 100%. Айткан киши мен беш колумда ишенген киши», — дедим. Эми ошондой болгондо все равно мээңдин бир жерине калып калат экен. Ошондон кийин ошол ага маған башка көрүнүп калды. Ишенич көп болбой калды, подозрение болуп калды. Ошол.